Salам астар бу урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча студия жана анын алпарчысы мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүнкү биздин коногубуз Али Токтокунов, иликтөөчү журналист, Медиа Хаб фондусунун негиздөөчүсү. Али мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы, Өмүрбек мырза. Кутман кеч. Али, жакын арада сиздин жаңы иликтөөңүз чыкты, курулуш компаниялар боюнча. Тагыраак айтканда, Аламстрой компания жөнүндө. Бул иликтөөнү көргөндөн кийин мындай бир өкүнүчтүү сезим пайда болот экен. Ушул куруучу курулуш компаниялар башка мындай дүйнөдө жашагандай сезилет да. Алар үчүн мыйзамдарда жазылбагандай, же болбосо элдин талабында эске албагандай. Биз ушундай акыбалга эмне себептен жеттик? Чоң Сиздин рахмат оюңуз боюнча. Ооба, бул курулуш боюнча биринчи иликтөөбүз эмес. Мен ушул журналистикадагы 15 жылга жакын убакыттын ичинде башынан эле ушул курулуштагы ыр чыр боюнча абдан көп материал жасадык, иликтөө чыгардык, интервьюларды алдык. Тилекке каршы баягы кейиштүү көрүнүштөрдүн тыйылбай улам улам кайталанып келаткандыгы биринчиден биздин кайдыгерлигибиз. Экинчиден бийлик органдарындагы адамдардын ошол курулуш мафиясы менен коюн колтук алышып кеткени. Ошол бийликтеги адамдардын курулуш мафиясы менен коюн колтук алышып кеткенин биз кечээки иликтөөбүздө далилдеп көрсөтүп бердик. Тактап айтканда, Бишкек шаардык административдик сотунун судьясы ошол курулуш компаниясынын ээси менен биргеликте кафеде обед кылып атат. Тамактанып отурат ал жерде. Жолугушуп атат. Эми бул кафеде барып тамак ичкен нормалдуу эле көрүнүш, анын эмнеси жаман дешиңер мүмкүн. Андай эмес. Себеби дегенде ошол судья Азиз Эшалиев ошол өзү жолугуп аткан кафеде жолугуп аткан адам менен ага каршы доо арыз берип аткан адамдын ортосундагы соттук териштирүүнү сотто карап аткан адам. Ошол жолугушуу 2021 жылдын 22 июлунда тартылган, мындан 2 жыл мурда. Эшалиев ошол жолугушуудан мурда дагы, андан кийин дагы ошол Аламстрой компаниясынын пайдасына чечимдерди чыгарып берген. Биздин оюбузча ошол жолугушуу балким ал биринчи жолугушуу болбошу мүмкүн. Ошол Аламстройдун пайдасына чечим чыгарууга негиз болушу мүмкүн. Бул көрүнүштүн өзү судьянын эки тарап менен сот залынан тыш жерде жолугушуусу, көрүшүүсү, тамактанып отуруусу, дарыне кылуусу бул соттордун ар намыс кодексин одоно түрдө бузат. Андан тышкары сот бийлигине болгон ансыз да төмөн ишенимди биротоло жок кылат. Мына баардыгыбыз канча жылдан бери эле соттор адилетсиз, калыстыктан тайган карапайым адамдардын көз жашын куюлтуп, чырылдатып, туура эмес чечим чыгарат деп сындап келебиз. Ар бир президент ушул соттун адилеттүүлүгүн камсыздайм, мен сотторду коррупциядан арылтам деп сөз берип, буга оңбогондой акча жумшайт. Ошого карабастан ушинтип соттордун күп күндүз эле ачык эле кызыктар тараптардын бири менен жолугуп атканы бул абдан абдан туура эмес нерсе. Бул президент баш болгон бийлик өкүлдөрүнүн биз мына сотторду адилет кылабыз, коррупциядан арылтабыз деген аракеттерин, билдирүүлөрүн бир заматта жокко чыгарат. Али мырза, буга чейин Дастан Бекешев 36 объект, Бишкектин ичинде эле 30 объект мыйзамсыз салынган деп маалымдады. Бул
жана батирлерди сатып алган адамдар кайда гана кайрылган жокпуз дейт. Туура. Прокуратурага, ГКНБ, президентке чейин жеттик дейт. Эч Туура. кандай жыйынтык жок. Эмне үчүн мындай массалык түрдө элдердин укуктары тебеленип атса, биздин бийликте отурган адамдар унчукпайт же буга мындай ачык түрдө элдин астына чыгып баа беришпейт. Сиздин оюңуз? Өмүрбек Мырза, ошол биздин иликтөөбүздөгү комплексте жашаган адамдар кайрылбаган жери калган эмес. Журналисттен баштап президентке чейин кайрылган. Күндүзү адамдарга, түнү Кудайга жалынып, алардын аргасы түгөнүп турган учур. Эми маселени бир үйдүн эмес, жалпы Кыргызстандын же Бишкектин алкагынан алып карасак, буга окшогон түбүндө жарака кеткен тийиштүү курулуш эрежелери сакталбаган, шаркырап суулар аккан, көгөрүп ным баскан үйлөр, эксплуатацияга берилбеген үйлөр абдан көп. Бишкекте ондоп саналат. Тилекке каршы көзөмөлдөөчү бийлик органдары мына ушуларга көңүл бурбай келип, эреже бузган, кылмыш кылган курулуш мафиялары менен тиги милиция, архитектура, Госстрой, сот, прокуратура тармагындагы чиновниктер коюн колтук алышып кеткен үчүн ушундай карапайым адамдар чырылдап күндөн күнгө көбөйүп атат. Биз алардын арасында мигранттар көп экенин жакшы билебиз. Себеби дегенде айлап жылдап Москвадан тапкан акчасын, Россиядан тапкан акчасын бул жака салып, кээ бирлери үйлөрдү көрбөй эле рекламага ишенип алып алышкан. Анан ошентип баягы канча жылдап ысыкка күйүп, суукка тоңуп, азап чегип жеткен үйүнө келип караса эле, ал үйү жөн эле төрт дубалда музда, же газы жок нормалдуу, же отопление берилбейт, документи жок кожоюндугунан деген. Ошентип абдан көп адамдар ыйлап сыктап сыздап жүрүшөт. Андан тышкары мына жакында Түркиядагы чоң жер титирөөлөрдөн кийин Президент Садыр Жапаров өзү дагы айтты. Азыр Бишкекте салынып аткан үйлөр мындай Кудай сактасын деп айтты да. Эч ким ишенбейт көпчүлүк үйлөрдүн сапатына. Тилекке каршы ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дегендей, курулуш мафиялары менен коюн колтук алышып кетип, алардын кыңыр иштерине көз жумганын натыйжасы Түркия менен Сириядан көрүндү. Ал жакта дагы жүздөгөн курулушчулар, фирманын ээлери, директорлору кармалды, азыр түрмөдө жатышат. Бирок андан пайда жок. Түштөн кийин, окуя болуп өткөндөн кийин, адамдар өлгөндөн кийин, үйлөрдүн баардыгы урап калгандан кийин мындан эмне пайда адамдарды, курулушчуларды камагандан? Ошол жерде түрктөр көзүнөн кан аккыдай болуп айтып атышат. Биздин үйүбүз үй эмес эле өзүбүзгө мырза болду деп айтып атышат. Ушунчалык айлыгынан топ-топ кыйналып, ыйлап сыктап, баласынын нанынан үнөмдөп топ-топ, кошумча иште иштеп жүрүп топ-топ, тыкмалап Россияда иштеп жүрүп топ-топ, жылда 10 жылда тапкан акчасына сатып алган үйү карапайым адамдардын ошол мүрзөсүнө айланып кала турган коркунуч болуп атпайбы? Бул деген абдан чоң маселе. Ошол мындай кылмышкер курулушчулар менен достошуп кеткендин ордуна, алардын кыңыр иштерине көз жумуп салганын ордуна, эми Кудай сактасын бизде жер титирөө болбостур деп койгондун ордуна жакшылап күрөшө турган болсо, жакшылап мыйзамга такап иш алып бара турган болсо, бизде деле сонун үйлөрдү салганга болот. Мен ошол иликтөөнү жасап атканда кесиптешим Мээрим Айникеева экөөбүз ошол түбүнөн шаркырап суу аккан, жарака кеткен, жаракасын болсо калай менен жамап коюптур. Тиги Түркияда жер титирөөдөн кийин ошондой үйдү көрүп жакамды кармадым. Келме моозума түштү. Аябай мындай корктум мен чынында. Ошол жерде жашап аткан адамдар баатыр экен деп ойлодум. Же айласы жоктугунан жашап атат. Башка алар же бир 5-тен 10-дон мүлкү бар бай болбосо, уурдап тоногон адамдар болбосо, алар карапайым мугалимдер болсо, карапайым мигранттар болсо, айла жоктугунан жашап атат. Өмүрүн күн сайын тобокелге салып, саат сайын тобокелге салып,
Bu abdan çok mesele. Biz şu kuruluş meselesine gömül bulursak yeni olurun Türkiye'nin Suriye abdanla aynı kız misal bulup gösterdi. Şunun için siyasi yeri bekem kılıp durup bu yerde bilmem beni mi Merdin'in alın gelip de öyle oyum. Merdin dili alacak pek başka kılmayın. Hazır emi varlık birlik kolunda durup prezident özüyle başından giriş bir nesil kılmasa hazır al bu utanıp ulan bir alakanday boş yerde basa kalıp al yerge mıyzamsız mı, mıyzamdu mu, sapattu mu, sapatsız mı, üy salgan kuruluş mafyalar caynak etti. Bilesiz mi? Alardın göpçülüğü Bişkek Şarkı Kengeşi'nin deputatları, ce olursa Coğurku Kengeşi'nin deputatları, ce olursa bacı hizmetkarları, ce olursa şarga mer olup ketken adamda. Bir demke olup kete turgan bolsa, eldin uvalına oşolar kalşan. Büro, bir demke olup ketkenden kiyin anın betini arı kılsın. Alardı atı isen dağı payda jok. Бирок аягы келбеле карапайым элдер эле кыйналып атат да. Ошол өтө өкүнүчтүү нерсе да. Бул бир жагынан ушу биздин адамдардын балким мыйзамды жакшы билбегендиктенби, сабатсыздыктанбы, бул жагы да бар, туурабы? Албетте. Мыйзамды жакшы билбестигибиз, сабатсыздыгыбыз бар. Үйдү өзүбүз үчүн сатып алабыз, өзүбүзгө күйүшүбүз керек. Күйбөсөк ондогон жылдар бою топтогон акчабыз, мээнетибиз, өмүрүбүздүн жарымы текке кетет. Ошол эле учурда адамдар өзү көрүп билип турса дагы баардыгын ынандырып, келишимге баардыгын жазып, мынау ушу биз иликтеген аалам стройда келишимде баары жазылып турат, сот сонун болуп кол коюшуп бадырайтып ошентип туруп алдагандар бар да келишимиңди мыйзамыңды уруп ойногондор бар да мындай адамдар мына мыйзамга ылайык нерсе турбайбы эреже турбайбы ушу менен сотко берип алам да деген ишенич менен алышат да көрүп турупчу анан кийин аны даарат кагазындай көрбөгөн бир кутургандар бар да ошолор доолотпай кептин баардыгычы анан болчойгон салыктарды төлөйбүз. Мына салыктардын дагы түрлөрү чыгып атат. Ошону алып аткан өкмөт, бийлик бизге эмнени камсыздап бериши керек? Бизге адамдарга, карапайым адамдарга коопсуздукту камсыздап бериши керек. Эрежелердин иштешин камсыздап бериши керек. Ошол болбой атат да. Эки ортодогу жана курулушчу менен сатып алуучунун ортосундагы келишимдердин так аткарылышын сактап бериш керек да. Алдангандар кайда гана барышпады, акчасын кайтарып ала алган жок. Бизге күн сайын ондогон адамдар кайрылат. Биз кайсы бирин иликтешибизди билбей азыр баш кылызман. Бирин иликтесең башкасы чыгат. Биттерген сөйлөп отурасың да улам ар бир окшош маселелерге көңүл буруп элечи. Мисалы бүгүн бир Аламстрой деген компания боло турган болсо, эртең башкача деген компания келет. Бүрсүгүнү дагы башка компания жөнүндө айтышат. Азыр ушу шылуун көбөйдү бизге. Европа экен. Шылуун көбөйдү. Гүлнара деген бирөө чыгыптыр. Хиджаб кийип алып элди алдап атат. Мага акча берсеңер, мен силердин акчаңарды көбөйтүп берем деп Телеграмда. Күндө тапкан акчасы мисалы үчүн ошого салып алдангандар да бар. Ихсан дегени чыгып Финика отуруп компаниясын жакшы ой билебиз. Канча адам алданды? ал жөнүндө да иликтөө кылганбыз. Сомо дегени чыкты тоң боюн. Иликтеп эле келатабыз. Бирок мындай бир аягына чейин өкмөт чыгара албай атат. Чыгарбай атат. Билбейм саясий эрки жетпей атабы, алы жетпей атабы же мафиялар менен коюу колтук алышып кеткенби. Баягы айта берип тилибиз тешилди мындайча айтканда, бирок биз дагы деле айта беребиз, уланта беребиз. Анткени биздин ушундай маалымат чыгарганыбыздын бир пайдасы элге маалымат жеткирүү да. Ой, мынандай мыйзамсыз иштер бар, мынандай мыйзамсыз кылдыкты кылган шылуундар бар. Алданбагыла айланайын да жок дегенде алдансаңар силердин укугуңарды эч ким талашпайт. Алдансаңар укугуңарды калыбына келтиришиңер кыйын. Акчаңарды алдырып ийсеңер кайра кайтарып алышыңар кыйын. Жок дегенде ушу маалымдар болгула деп туруп чыгарып атабыз. Мындай күн сайын кайрылган адамдарды чоң үмүт менен
Кайрылган адамдарды көрүп зээнин кейит да. Ошентип күнүмдүк тапкан акчасын жанагыга окшогон акчанын көбөйтүп берем, тиги буу финикого окшогон, сомого окшогон, наркотикке окшогондорго алдатып ийген адамдар көп, арызга батып калган адамдар көп. Андан сырткары эптеп үй алайын деп топтогон акчасын болсо тигинтип курулуш мафияларына алдаткандар көп. Анан биздин иликтөөнүн алдына мындай комментарийлер жазылып атат да, ой ушундан көрө мен жер үй салып эле жашайын деген. Көрдүңүзбү? Адамдар кабат үйгө ишенбей калды бирөөлөр салганчы. Кабат үйгө ишенбей калсам не болот? Кабат үйгө ишенбей калса бүт Бишкектин тегеретесине жер там сала башташат. Бишкек шаар мейли бир кабат айыл болуп калат бара бара. Биз мындай нормалдуу шаар куруп дүйнөлүк баягы чоң шаарлар менен тандашкыбыз келеби? 10-20 кабат бийик имараттарды куруп биз деле алдыңкы өнүккөн өлкө, өнүккөн шаар болгубуз келеби же кайра эле те 100 жыл мурдагы ылай таңыбызга кайтабызбы? Чыгылса бул маселени мындай чеч оңой эле, көзөмөлдү күчөтүш керек. Андан сырткары жанагыл текшерүүчү органдар бар. Инспекция, архитектура кызматтары. Аларды болсо курулуштар тоготпойт бир чети. Себеби дегенде болгон бүткөн жазасы бир нече миң сом штраф салып коймок экен. Же болбосо 200 000 сом, 300 000 сом штраф салып коймок экен. Бул деген ал курулушчуларга чымын чаккан жаза эмес. Иши кылып мындай бул боюнча мыйзамдарды да катаалдатып курулуш тартиби боюнча бир чарасын көрбөсө азыр чоң бул социалдык жарылуу. Себеби дегенде ошо алдангандар улам улам митингге чыгып атышат, улам улам нааразы болуп атат. Ошентип 10'дон 20'дан 100'дөн 200'дөн адам нааразы болуп отура берип чоң жарылуу мына ушундай пайда болот. Чоң жарылуу ушундай карапайым адамдардын арасында адилетсиздик көбөйгөндөн пайда болот. Адилетсиздикти болсо көрүп атабыз. Анан алданган элдер айласы кеткенде ушул журналисттерге кайрылат экен. Силерге окшогон журналисттерге башка жерден, анткени булар жардам күтө албай түңүлүшкөн да Туура. аягында. Туура. Ошол өтө өкүнүчтүү. Азыр мындай деп ой болуп калды адамдарда. Журналисттерге кайрылсак, алар алып чыкса, элдин алдында шермендеси чыкса, тиги мыйзамсыз иш кылгандардын. Ошондо эсине келер беле? Ошондо мындай оңолор беле деген бир ою. Экинчиден ушундай маселелер менен катардагы жанагы жергиликтүү прокуратурага, милицияга же акимиятка жана башкаларга кайрылып алардан бир натыйжа чыкпаганда акыр ушу журналисттер аркылуу президентке жетсе экен, журналисттер аркылуу Камчыбек Ташиевке жетсе экен, ошолор көрсө экен, ошолор көрүп тетиги майда чиновниктерге чокудан ары бир койгондон кийин эсине келер бекен деген үмүт менен кайрылышат. Азыр ушундай эле болуп калды. Журналисттер аркылуу элге жетсе же президентке жетсе ашкере болуп мындай болсо ортодогу звено такыр иштебей калды да. Себеби дегенде ортодогу жанагы майда чиновниктер башкалар иштебей калды, жыгып отурат мен билбейм. Бир кызыгы бул жаш урун деле эмес, айрым тең туш балдар бар, тааныштар бар, мамлекеттик кызматта иштеген. Иштер кандай, иш көппү, тиги бу десем иш деле жок, иш деле аз экен, тиги бу деп калышат да мамлекеттик кызматтарда отургандарчы. Алар эмне кылып атат мен билбейм. Ошондо элдин арыз армандары болбосо кабат кабат толтура толтура. Негизи курулуш компаниялары мындай адатка айланып тийишти да, муниципалдык жерде мыйзамсыз эле эч кимди карабай эле 12, 13 кабаттуу үйлөрдү куруп атышат да. Андан кийин болсо мэрия, биз эми убагында буларга эскерткенбиз, эчтеке кыла албайбыз дегенде да, бул мындай күлкүлүү көрүнөт да. Албетте. Сиздин иликтөө деле жанагы Бишкек глав архитектуранын адиси да биз эчтеке кыла албайбыз деп койду да. Бул эми мамлекеттин алсыздыгы да. Туура. Ошол
Алар ошо өздөрүнө да кайдыгер да кээдечи, өзүнүн бала чакасына кайдыгер, жакшы көргөн бала чакаларына кайдыгер болуп атпайбы? Анан эми баягы шаар дегенден кийин ал жерде толтура нерселер бар да. Суу түтүктөрү өтөт, башка нерселер өтөт, газ түтүктөрү өтөт, тротуар өтөт, балдар ойной турган аянтча, арча жанагындай жыгач тиге турган аянтча, жана башка парковка дегендей кээ бир үйлөр ушундай баардыгын тебелей салынган. Мисалы биздин өздөгү үч чоң чоң үйдү көрсөтпөдүкпү? Ошол үйдүн бирөө таптакыр планда жок да, ал жерге курулбаш керек болчу. Ал жерде мэриянын жашыл зонасы. Ал жекеменчик жер эмес, ал мамлекеттин жери, мэриянын жери. Сиздин биздин ошол жерге барып жаш балдарды ойното турган аянтчабыз болушу керек эле. Ошол жерге болсо былчыйте үйдү салып койду. Мындайлар бир эле булар эмес, мындайлар толтура аябай. Али Мырза угулуп атабы сизге? Угулуп атат ооба. Мага бир да ой келди да. Мына президент Садыр Жапаров жакын арада жанагы новостройкаларда мыйзамсыз мурда салынган жерлерди кайрадан мыйзамдырыш керек деп буйрук берди. А эмне дегир ушундай курулуш компаниялардын мыйзам бузуусуна реакция жок да? Ошол таң калыштуу. Эми биз демек президенттин эрки болсо бул маселени деле чечсе болот турбайбы? Сөзсүз түрдө президенттин эрки болсо бул маселени чечсе болот. Бул курулуш компаниялардын өкүлдөрү президенттин андан башка чоң чиновниктердин аттарын жамынып, керек болсо биз аларды колго алып койгонбуз деп мактангандан дагы тартынышпайт. Ошентип мактанып да жүрүшөт. Биз алдыда иликтөөлөрдө ошентип мактангандардын да бетин ачабыз буюрса. Эми бул президенттин алы жетпесе башка ким кылат анда муну? Муну бир отуруп эле эрк менен намыс менен бир ишке ашыра турган нерсе. Мен ойлойм, ушул жан конуштардагы маселеден кийин ушул көп кабаттуу үйлөргө кезек келсе керек, аларды курган ошол курулуш мафияларына кезек келсе керек деп ойлоймун. Буларга аёо жок, мыйзамдын чегинде эң катаал жазаларды көрүш керек менин оюмча. Анткени бул жерде маселе бир эле адамдын эмес, ондогон, жүздөгөн, миңдеген адамдын өмүр маселеси, коопсуздук маселеси болуп атат. Эсиңиздердеби, бир жылга жете элек тиги Жаш гвардия бульварында КТРдин жанында курулуп аткан үйдүн дубалы көчүп калган. Курулуп бүтө электе бир дубалы шамалга ооп түшүп калды да. Тамчынын аэропортунда дубал шамалга жыгып калгандай эле түшүп калып, жанындагы эски үйдүн шыбын басып оюп түшүп адамдар жабыркаган ал жерде. Ошол үй артып барып Жогорку Кеңештин депутатына такылат. Муну ошого окшогондор көп. Эми айрым депутаттар президенттин баягы жакшы санаалаштары болушу мүмкүн, бийликтин жакшы санаалаштары болушу мүмкүн, же болбосо андай болбошу да мүмкүн. Ошого карабастан кыңыр иши барбы, так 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 чараларды көрүү керек. Буга мезгил келип өтүп баратат. Биздин президент Ли Куан Юну мисал кылганды көрүп жүрөм буга чейин. Ли Куан Ю биринчи ошол өзүнүн жакын санаалаштарын түрмөгө отургузган кыңыр иштер үчүн. Менимче ошондой курулуш мафияларын тизгиндей баштаса абдан чоң ишеним жарылат. Ошол эле УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев трибуналарда көп эле журналисттерди коркутат, депутаттарды. Ушул курулуш компанияларга кантип эле алы жетпесин, бул жөнүндө эмне дегир такыр унчукпайт да? Эми эмнеге алы жетпей коймок эле? Баардыгын алы жетет. Ал жерде улуттук коопсуздук маселеси болуп аткандан кийин журналисттерди же активисттерди кое туруп мына ушуга биринчиде билиш керек.
маселенин бир четин эле биз көтөрүп чыгып койдук. Биздин укугубуз чектелүү. Көп адамдар ушу аягына чыгар, аягына чыгар деп айтышат. Биздин журналисттердин укугу маселени, проблеманы жарыялап, YouTube'ка чыгарып же сайтка чыгарган жерден түгөнөт. Андан нары ошол ашкере болгон нерсени, билинип калган мыйзамсыз иштерди аягына чыгарып, тергеп, соттоп жаза бериш бул биздин бийлик органдарынын иши. Анын ичинде Камчыбек Ташиевдин дагы иши. Мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып бул жерден Камчыбек Ташиев баштаган баардык бийлик органдарын ушул маселеге чукулунан көңүл бурууга чакырам. Эми анчалык эле көп эмес бизде курулуш компаниялары. Ашып барса бир 200 компания бар чыгар. Аларды тизгиндеп, тескеп коюу өтө кыйын иш эмес. Бул жерде мен баса белгилеп айта кетейин. Баардык эле курулуш компаниялары жаман, баардык эле сапатсыз салат, баарын чекиден жок кылыш керек дегенге каршымын. Сөзсүз түрдө мындай өз ишин сапаттуу аткарган мыкты аты дагы, заты дагы мыкты эл арасында кадыр-бактысы бар компаниялар дагы деле бар. Аларды баардыгы жакшы билишет. Анан дагы бир көрүнүш болуп калды. Тилекке каршы азыр үйлөрдүн баалары аябай кымбаттап кетти. Квадрат метри 850'den 1200, 1300'e çeyin çıkıp gitti. Buna hoşunda bol boğum bir mıyzamsız işleyen, özün işini çalabılgan, naçar bulgan kuruluş kampanyalarının salgan üyeler göp bol ketkendikten yani sapattu salgan kampanyalar özlerinin üyelerinin bağısını kımbatlatıyor işte. Ankeni bunda olup kaldı da. Biz hem mal maddi elge beri otağız. Elder alı otat. Onan alganca sapattu üydü, sapattu kampanyanı izde otat. Şunca kuruluş göp kurulup sapat üyeler göp bolgonu menen da alganca tandoo köp болгону менен сапаттуу тандоо аз болуп атат да. Ошону билген айрым компаниялар, мыкты салган компаниялар бойду көтөрүп атышат, бааны көтөрүп атышат. Ошентип кайра эле келип карапайым элдин чөнтөгүнө зыян келип атат. Ошентип эле кайра келип эле жиктелүү болуп атат. Колунда жок эптеген септеген үйдү алат, колунда бар жакшы үйдү алат. Анан бара бара теңсиздик, ортодогу нааразычылык жиктелүү ушинтип эле пайда болуп атат акырында. Али, силер ушул иликтөөнү даярдагандан кийин, эфирге чыккандан кийин бир реакция болдубу бийлик тарабынан? Бийлик тарабынан азырынча реакция боло элек. Бирок биз азыр муну элге чыгарып мындай жарыяладык. Биздин азыр баардык платформаларыбызда 200 миңден ашуун адам көрдү. Бирок эми үмүттөнөбүз ушул убактарда мындай бийлик бир чара көрөт деп. Себеби дегенде бул жерде биз эки нерсени көрсөттүк да. Мыйзам бузган, адамдарды алдаган, рейдерлик менен алектенген бир тарапты жана ошондой эле алардын ишин оң тарапка чечип берип, аларга тарткан, алар менен кафелерде тайраңдап жолуккан судьяны көрсөтүп бердик да. Акылга сыйгыс нерсени көрсөтүп бердик. Ушул эки факторго сөзсүз түрдө көңүл буруш керек. Эгерде биз ошол судьяны тескеп тизгиндебесек, эртең аны көргөн башка судьялар, башка соттор каалаганын кылбайбы, каалаганын чалбайбы? Көбүрөөк акча берген адамдын таламын талашып, ошонун үйүнө барып конок болуп, ошонун пайдасына чечимдер чыгарып, кылмышкерлердин баардыгын актап, зордукчулардын баардыгын жактап, өз билгенин кылат да, мамлекет ушундан бузулат да, ушундан жок болуу башталат да. Ошон үчүн мен дагы деле күтөм. Анан баягы бир топ депутаттарга дагы салгам бул иликтөөнү. Алар дагы көңүл бурушу керек. Парламенттин трибунасынан айтып чыгышы керек деп ойлойм. Албетте, кээ бирөөнүн таанышы же кээ бирөө баягы бирөөдү чочулап мындай эме кылбай коюшу мүмкүн, бирок баары бир мындай эл үчүн, жер үчүн ошол жерге шайланып баргандан кийин айтып чыгышы керек деп ойлойм. Такыр эле көздү жумуп койсок анда билбейм. Эми мен өзүмдүн милдеттеримди аткардым. Мен баардыгын алып чыгып көрсөттүм.
özümдүн кесиптешим мээрим экөөбүз канча убакытты коротуп жасап далилдерди топтоп бердик, качалбыз, айныбыз далилдерди чыгардык. Эми мындан аркысын иликтеп, жиликтеп аягына чыгарыш бийликтин иши. Siz buğa çeyin Lee Kuan Yew jönündө айтып кеттиңиз. Ошол эле Сингапурда сот менен курулуш компаниянын жетекчиси бир кафеде отуруп бири-бирин мындай далынан чаап дос катары отурганы билинсе, бул эртеси эле соттолмок, жумуштан кетмек. Bizde mınday bu reaksiye mınday. Tura. Öyrek Mırza. Singapur'da lemez. Singapur'da lemez. Başka barlık yerde sudya mınday bir günde kızmakta oturbaş gerek. Oturbay. Özün sıylağan ölkün ölkülördü. Ha, bizde olsa Oşol kayaktağı bir kuruluş kampanyanın iyisi tigi sottu dalısına taptap inisinde yığılır. Tamaşalar erdenki ayet otursa tigi geleceği otura. Anday sudyalar mıhtı adam bulovu, sonun adam bulovu, kızmatın atkar almadığı, sudyanın cevabı sot tutumun uyat kıldığı, özü bile öyle get kalışı gerek olacak. Bol bolsa, bizde sot tortun işin teskegen tartıp komisyası degen var. Al tartıp komisyası, bürolör кайрылабы деп бүтүп отурбастан мына элге чыгып резонанс болгондон кийин дароле ишти өндүрүшүнө алып өзүнүн протоколдук мындай бир милдеттерин аткарышы керек эле. Тартип комиссиясы соттордун ар намыс кодекси боюнча иш алып барат. Ал жерде ушундай кыңыр иштери жасалган же мындай шектелген коррупцияга аралашкан сотко эскертүү берет, иштен алат же жоопко тарттырганга чейин жазасы бар. Биз дагы деле күтөбүз. Биз эми бизде боло берет да деп кайдыгер карап ошо боюнча баягы кол силтеп койгонубуз такыр жарабай. Бизде боло берет да десек бүгүн ошого мүмкүнчүлүк берип ии макул деп кол силтеп койсок биз 100 жылдан кийин да болбойбуз. Биз 100 жылдан кийин дагы ушундай эле көрүнүштөрдү таплайын боло берет да. Бизде ушундай Сингапурда деген сонун экен. Тиги Японияда мындай экен, анан кийин Германияда тигинде экен деп эле баягы орустар айтмакчы наше дело завидовать деген сыяктуу болуп жүрө бергенибиз биздин беш аралыгыбыздан эле кабар берет. Биз ушу бүгүндөн башташыбыз керек. Биз азыртан башташыбыз керек. Керек болсо ошол судья өзү биринчи арыз жазып кетиши керек. Өткөндө кафеде бир жигитти аябай токмоктоп коюп Абиров деген депутатыбыздын авири төгүлүп депутаттык комиссия түзүлүп прокуратура жазага тарталы деп келгенде өзү мандатын тапшырып кечирим сурап улам ар жерге барып кечирим сурап жүрүп кызматынан кетти го. Бул судья дагы ошондой бир моралдык жоопкерчилигин эске алып кандайдыр бир кадамдарга өзү эле барса дегенде ошол сотторго болгон ишеничти сактап калат деген оюм бар. Эми Абировду эстеп кеттиңиз. Анда деле журналисттер соцтармактагы элдер коңгуроо какканда гана мындай бир реакция болду да. Же болбосо кудай билет бул иш кандай бүтмөк, туурабы? Сөзсүз түрдө прокуратуранын чечиминен Жогорку Кеңештин комиссиясына мурдай эл арасында аябай активисттер арасында аябай кызуу чыккандан кийин мыйзамдуулукту талап кылгандан кийин акыйкатты талап кылгандан кийин анан ушундайга барды. Албетте коом деген ошол, журналисттер, активисттер деген ошол, биз дайыма талбастан талап кыла беришибиз керек жана ушинтип коомду тазалап туруубуз керек. Биздин милдетибиз мына ошол. Биздин бул кылып аткан иштерибиз эгерде чындап коррупцияга каршы күрөшүүгө ниети бар болсо ошол бийликтин башында отургандарга, президент Жапаровго чоң жардам. Али Мырза, сизге чоң рахмат, бизге убакыт бөлүп берген үчүн. Сизге ийгилик каалайбыз.
Көрөрмандар менен эмки берүүлөргө чейин коштошобуз. Сак саламатта калыңыздар. Рахмат. Саламатсыңыз.